Эртеңден баштап жаңы туу мыйзамы күчүнө кирет. Президент эски туунудагы аярлоону тапшырды. Арстан Алай абактан каза болду. Жаза аткаруу кызматы үн катты. Сойкулук менен күрөштүн алкагында Бишкектин 1-май районунун акими иштен алынды. Берүүнү баштайм, саламатсызбы. Мыйзамсыз интимдик кызмат көрсөтүү менен күрөштүн алкагында Бишкектин 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын башчысы менен Борбордун 1-май районунун акими кызматынан бошотулганын УКМК Камчыбек Ташиевке шилтеме берүү менен билдирди. Белгиленгендей 10 милиция кызматкерине, мэрияга жана УКМКнын айрым кызматкерлерине карата катуу чаралар көрүлдү. Буга чейин атайын кызматтын башчысы Камчыбек Ташиев 1 декабрдан тарта Кыргызстанда интимдик кызмат көрсөткөн мекеме болбой турганын билдирген. Ал мындай жайлар табылса, жергиликтүү бийлик жана күч түзүмдөрүнүн жетекчилери ээлеген кызматынан четтетилерин эскерткен. Мунун алдында Бишкектин Кулиев көчөсүндө жайгашкан сойкукананын видеосун активист Болот Ибрагимов жарыялаган. Бул негизги маселелердин бири болгон, бул мамлекетибиздеги жанагы притондорду. Ошол притондо кармаган адамдар боюнча, ошолорду жайылткандар боюнча, ошолордун услугасынан пайдалангандар боюнча чараларды колдонуу маселеси алдыга коюлган. Мына ошол маселелер дагы чечилип келе жатат. Бирок өтө оор чечилип атат. Ачык айтыш керек, оор чечилип атат. Мына жакында эле 2 күн болду. Ошол айткан биздин тапшырмаларды аткарбаган негизинде чаралар колдонула баштады. Бишкектин 1-май районунда мына Кулиев көчөсүн билесиздер. Акыркы 30 жылдан бери Кулиев көчөсүн билбеген адам калбады. Ошол жердеги баягы притондор боюнча. Ошолорду канча аракет кылса да жок кыла алышпады. Бирок биз жок кылдык. Но бирок кече жакында ошо Кулиевтен дагы бир притон алып чыгышты. Ошонун контролдо болгондугу үчүн мына бүгүнкү күндө милиция начальник иштен алынды. Ондогон ошо милициянын кызматкерлери жазаларын тартышты. 1-май райондук администрациянын аким жумуштан алынды. Мэриянын бир нече кызматкерлери жумуштан алынды. Биздин ошол жерде Бишкек шаарында иштеген 1-май районунда иштеген биздин бөлүмдүн кызматкерлери наказанияларын алышты. Мынан ары да ушундай болот. Ошондуктан Чүй облусунун тегерегинде дагы бир жолу силерге айтып кетейин. Урматтуу кызматкерлер, ушул тапшырманы толук аткаргыла. Аткаргыла, ушул тапшырманы аткаруу боюнча иш пландарыңарды жүргүзгүлө, аны солгундатпагыла. Милиция менен биргеликте маалыматтарды топтоп, милицияга берип, чараларды колдонуп, жергиликтүү бийлик органдары менен кошо ушул жумуштарды аткаргыла. Биз притондору жок жашасак деле турмушубуз оңолот. Кээ бирлер айтып атат, ал байкуштар эми кайда барат, кайдан акча табат деп. Обязательно ушул коомду бузуп, келечекти бузуп, мамлекетибиздин келечегини талкалап туруп акча табыш керекпи? Мына ушундуктан ушул маселеге өтө чоң көңүл бөлүңөр буруңуздар. Арашан айылынан курал жарак жана жардыргыч заттар катылган жашыруун жай табылды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Атайын кызмат алар Камчы Көлбаевдин кылмыштуу тобунун мүчөлөрүнө таандык болгонун айтууда. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында курал жарактар тиешелүү экспертизага жөнөтүүлөрү кошумчаланды. Учурда УКМК курал жарак компасына тиешеси бар адамдарды аныктоо боюнча ыкчам иликтөө иш чараларын жүргүзүп жатканы айтылды. Карасууда улутаралык кастыкты козутууга шектелип 20 жаштагы тургун кармалды. Шектүү TikTok социалдык тармагында жарандарды тилдеген улуттук намысты козгогон сөздөрдү айтып, улутаралык кастыкты козуткан видео тасма таратууга шектелүүдө.
Экспертизанын жыйынтыгы менен кылмыш жаза кодексинин 330-чу беренеси менен кылмыш иши козголуп, кармалган жаран милициянын тергөө абагына киргизилди. Ал арада милиция кызматкери менен урушуп, аларга акарат келтирген жаран 4 суткага камак алынды. Ички иштер министрлиги милициянын абройуна шек келтиргендерге жоопкерчилик каралганын эскертти. Баткендин Лейлек районунда дени ырым-жырымдарды колдонууда мыйзамда көрсөтүлгөн жоопкерчиликти сактабай жашы жетелектерге нике кыйып жүргөн молду аныкталганын облустук милиция кабарлады. Маалым болгондой 63 жаштагы имам октябрь айында жашы жетелек өспүрүмгө нике кыйган. Аталган аймакта жыл ичинде башка молдолор тарабынан дагы жашы 18ге толо элек өспүрүмдөргө нике кыйылган 2 факты аныкталган. Учурда кылмыш иши козголуп, териштирүү иштери жүрүп жатат. Социалдык тармактарда Арстан Алай абакта каза болду деп тарап жаткан маалымат чындыкка дал келбейт. Бул тууралуу жазаларды аткаруу кызматынан билдиришти. Мекеме Арстан Алай Бишкектеги номер 1-чи тергөө абагында экенин жана интернетте жалган маалымат таратылганын маалымдады. Буга чейин социалдык тармакта Арстан Алай каза болгондугу тууралуу маалымат тарап жаткан. Эске салсак, Арстан Алай деген ат менен белгилүү Арстанбек Абдылдаев 15 январга чейин камакка алынган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Абдылдаев диний кастыкты козутууга айыпталып кармалганын билдирген. Сиз арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экранда белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Мамлекеттик тууну өзгөртүү мыйзамы эртең 26 декабрда күчүнө кирип, жаңы желектер жасала баштайт. 26 декабр мыйзам Эркин Тоо гезитине жарыяланат. Бул тууралуу Садыр Жапаровдун маалымат катчысы Аскат Алагөзов билдирди. Айтымында президент жаңы туу кабыл алынган күндө деле эски тууга аяр мамиле жасоону тапшырды. Мындан тышкары ушул мыйзамга ылайык министрлер кабинети мамлекеттик туунун техникалык өзгөчөлүктөрүн өз токтому менен бекитиши керек. Ошонун негизинде анан жаңы желек жасалып, имараттардагы туулар алмаштырылат. Башкача айтканда белгилүү бир убакытта алат. Белгилей кетсек, азыркы мамлекеттик желекке аяр мамиле жасоо талаптары жаңысы илинген учурда деле күчүндө калат. Бул президент Садыр Жапаровдун так тапшырмасы. Эске салсак, парламент мамлекеттик тууну өзгөртүү мыйзамын колдоп бергенден кийин айрым спортчулар жаңы тууну көтөрбөй турганын айтып чыгышкан. Коомчулукта дагы жаңы желекти кабыл албасын айткан пикирлер бар. Ал арада 25 декабрда Бишкек шаардык соту мамлекеттик тууну өзгөртүүгө каршы чыккан жарандык активист Автандил Жоробековду 2024 жылдын 7 февралына чейин Бишкектеги номер 1 тергөө абагына камакта калтырды. Эске салсак, Автандил Жоробеков 9 декабрда Бишкектеги Максим Горький атындагы гүл бакта тууну өзгөртүүгө каршы митинг өткөрүүнү көздөп жаткан. Социалдык тармакта акция тууралуу кайрылууларына байланыштуу 2 декабрда УКМКга суракка чакыртылып камакка алынган. Ага массалык башалмандыктарга алып келүүчү чакырыктарды жасаган деген айып коюлууда. Садыр Жапаров иш сапары менен Санкт-Петербург шаарына барды. Президент ал жакта Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин кезектеги жыйынына жана көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине кирген өлкөлөрдүн лидерлеринин бейформал жолугушуусуна катышат. КМШ-га мүчө мамлекеттердин жетекчилеринин бейформал жолугушуусунда 2023 жылы өз ара аракеттешүүнүн жыйынтыктары чыгарылып, актуалдуу эл аралык жана регионалдык темалар боюнча пикир алмашуу болот. Күнгө алынган окуялар топтому ушулар болду. Күнүңүз ийгиликтүү улансын.